Саламатсыздар, урматтуу Чалкан медиа каналынын көрөрмандары, өлкөбүздө алынган акыркы сааттагы жаңылыктар менен тааныштырабыз. Кыргызстан абадан коргонуучу Анка учкучсуз аппаратын сатып алды. Кыргызстан абадан коргонуучу Анка учкучсуз аппаратын сатып алды. Бул тууралуу президенттин маалымат катчысы Дайырбек Орунбеков билдирди. Анка Туркиядан өндүрүлгөн. Ал 250 чакырымга учуп, абада 30 саат жүрүп, 350 килограммга чейинки жүктү көтөрө алат. Буга чейин Кыргызстан аталган өлкөдөн Байрактар, Акынчы жана Аксуңгур дрондорун сатып алган. Эмгек сиңирген артист Малик Аликеев кайтыш болду. Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти ырчы комузчу Малик Аликеев каза болду. Ал 17 январда көз жумганы Манас улуттук театры тарабынан белгилүү болду. Театрдын жетекчиси Азиз Биймирза уулу белгилегендей, Малик Аликеев ооруп жүргөн. Учурда театрдын өкүлдөрү таласка чыгып жатканын айтты. Малик Аликеев 1969 жылы 6 июнда Талас облусунун Көпүрө базар айылында төрөлгөн. Атасы комузчу, ырчы болгон. Мөлмөлүмгө экинчи өмүр берген ырчы эң алгач бул ырды 1986 жылы Кыргыз драма театрында өткөн жаңы жылдык концертте аткарып чыккан. Белгилей кетсек, Малик Аликеев филармониядан кеткенден кийин чыгармачылыктан алыстап калган. Кийин ал жамбаш сүйөгүн кокустатып алып төшөктө жатып калган. 2020 жылы 2 жолу операция жасалган. Бул сыноодон кийин ырчыга Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти наамы ыйгарылган. 2021 жылы Мөлмөлүм аттуу чыгармачылык концертин Бишкекте жана Таласта өткөргөн. 2022 жылы филармонияда концерт өткөрүп, анда апасы да ырдаган. Ал концерттен түшкөн каражатка дарыланмак. Ырчы менен жубайы Жаңылайым экөөнүн ортосунда бир уул бир кыз бар. Чалкан медиа редакциясы Малик Аликеевдин дүйнөдөн өткөнүнө байланыштуу үй бүлөсүнө жана жакындарына терең кайгыруу менен көңүл айтат. Кагылдым, чагылдым, жаңылдым. Менеми эч кимден табылбаса, элелик беримин сагындым. Болсомдан атасы баланын, өзүңө даг элей баламын. Үшкүрүп каласың кезден ал, үйүңдөн узаса караным. Ырчы Бегмай Бекбоева да мезгилсиз каза болду. Ырчы Бегмай Бекбоева мезгилсиз дүйнөдөн кайтты. Бул тууралуу 17 январда анын санаалаштары билдиришти. Ал эми сахналашы Дайыр Исмадияров ырчынын сөөгүн Кочкорго алып кеткенин айтты. Жүрөгү сокпой калыптыр, Кочкордо жерге берилет деди ал. Бегмай Бекбоева 1990 жылы 27 февралда төрөлгөн. Атасы Токторбек Бекбоев обончу, аткаруучу апасы Жаңыл Кудайбергенова куудул актриса. Бегмай алгач сахнага 5 классында чыгып, кийин элге ырчы катары таанылган. Бирок ден соолугуна байланыштуу сахнадан алыстап кеткен. Артында бир уулу калды. Курманбек Бакиев экинчи жубайын жерге берүү үчүн Кыргызстанга келсе кармалабы, соттун жообу. 15 январда мурдагы качкын президент Курманбек Бакиевдин жубайы Назгүл Төлөмүшова жүрөк оорусунан каза болгон. Маалыматка караганда анын сөөгү Кыргызстанда Тогуз-Тороо районунда жерге берилет. Коомчулукту сырттан соттолгон мурдагы президент Кыргызстанга келсе камалабы деген суроо кызыктырып жатат. Сереп медиа маалымат агенттигине жогорку соттон төмөндөгүдөй маалымат беришкен. Жазык процесстик кодексинин 429 беренесинин 2 бөлүгүнө ылайык өкүмдү аткарууга кайрылууну токтомду аныктаманы аткарууга даттануу жазык ишин 1-инстанцияда караган сотко жүктөлгөнүн маалымдайбыз. Өкүмдү аткаруу жөнүндө буйрук сот тарабынан өкүмдүн көчүрмөсү менен бирге жазык аткаруу мыйзамдарына ылайык өкүмдү аткаруу милдети жүктөлгөн органга жиберилет. Буга байланыштуу 2014 жылдын 22 сентябрында өкүмдү аткаруу боюнча буйрук жазаларды аткаруу мамлекеттик кызматына жөнөтүлгөн дешти жогорку соттон. Акылбек Жапаров Ош шаарынын мэриясын сынга алды. Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров Ош облусуна болгон жумушчу сапарынын алкагында Ош шаарына жакын жайгашкан Озгур айылындагы насостук станцияда болгон. Текшерүүнүн жүрүшүндө жамгыр көп жааган маалда Ак Бура дарыясындагы суунун ылайлануусунан улам ичүүчү суу берүү токтолуп жаткандыгы айтылды.
Министрлер кабинетинин башчысы Ош шаарынын мэриясынын шаардыктарды ичүүчү таза суу менен камсыз кылуу боюнча ишин сынга алган. Мен өткөн жылы республикалык бюджеттен каржы бөлүүнү жана бул маселени чечүүнү сунуштаган элем. Бирок Ош шаарынын мэриясы маселени өз алдынча чечүүгө аракет кылган. Бүгүнкү күнгө чейин маселе чечиле элек. Эгер ушундай маанилүү маселелерди чече албасаңыздар, ээлеген кызматтарды бошотуңуздар. Маселени чече ала турган адамдар чыгат. Ичүүчү таза суу адамдын эң негизги муктаждыгы деп белгилеген Акылбек Жапаров. Министрлер кабинетинин башчысы так эсептөөлөрдү даярдап, жакын аралыкта долбоорду сунуштоону тапшырган. Бакиевдин жубайы Назгүл Төлөмишованын сөөгү Бишкекке алынып келинет. Качкын президент Курманбек Бакиевдин жубайы Жазгүл Төлөмишованын сөөгү 18 январда өзү туулуп өскөн Казарман айылындагы ата-энесинин үйүнөн жерге берилет. Маалыматтуу укук коргоо органдарындагы ишенимдүү булак тастыктады. Эскерте кетсек, Төлөмишованын өтүп кеткени белгилүү болгон. Маалыматтарда анын ооруп жүргөнү айтылып, сөөгү 17 январ күнү кечинде Минск-Бишкек чартердик рейс аркылуу Бишкек шаарына алынып келинет. Андан ары Кочкор району аркылуу Тогуз Торонун борбору Казарман айылына жеткирилет деп айтылат билдирүүдө. Сөөгүктү маркумдун бир тууган сиңдиси алып келет. Назгүл Төлөмишова 47 жашта болчу. 1993 жылы Казарман айылындагы Макмал орус тилдүү орто мектебин, кийин Ош шаарындагы окуу жайлардын бирин аяктаган. 23 жашында Курманбек Бакиевке турмушка чыккан. Жубайлар Лейла аттуу кызду, Данияр аттуу уулду болушкан. Азыр тун кызы 23, баласы 18 жашта экени айтылды. Назгүл Төлөмишова ата-энесинин тун перзенти болгон. Атасы Муратбек Төлөмишов 2022 жылы каза болуп, Тажиясына келип кеткен. Апасы Бурлуш Төлөмишова 26 жыл мурда кайтыш болгон. Колу бутуңуз жылыбай жатса, буттарыңыз муздап атса, анда инненгелди сунуштайбыз. Инненгелди шыбаганда, эртең менен шыбасаңыз кечке чейин жылуу жүрөт, кечинде шыбасаңыз таң атканча бутуңуз, денеңиз жылуу жүрөт. Бул сууктарды чыгарат. Хондроз, артрит, артроз жана тамандагы сууктарды чыгарат. Эркектер төшөктө слабый болуп жатса, простаты аз болуп жатса, импотенттин белгилери болуп жатса, бат-бат зара кылып атса, анда чакшыр дарысы өтө жакшы жардам берет. Бул чөптөрдөн жасалган. Муну ичкенде биринчи же экинчи күнү таасир бергенин сезесиз. Буну аял кишилерде ичсе болот. Бул жана бөйрөк ооруган циститтерге дагы аял кишилерге жакшы жардам берет. Сокулук спецназ баңгизат ташыгандарды 12 килограмм наша менен кармады. Бишкекке Тажикстандан Кыргызстанга баңгизат жеткирип турган уюшкан кылмыштуу топтун 2 мүчөсү кармалганын ИИМдин маалымат кызматынан кабарлашты. Аталган топтун 55 жана 59 жаштагы 2 мүчөсү товарды Сокулук районунда сатууга даярданып жаткан жеринен кармалган. Кармоо учурунда алардын жанынан 12 килограммдан ашык наша алынган. Аталган факты боюнча кылмыш жаза кодексинин 282 беренеси баңги каражаттарын, психотроптук заттарды жана алардын аналогдорун сатуу максатында мыйзамсыз даярдоо боюнча кылмыш иши козголгон. Учурда бул кылмыш ишке тиешеси бар делген башка кишилер изделүүдө. Кудрет Тайчабаров Бишкек эркин экономикалык аймагынын директору кызматынан кетти. Бишкек эркин экономикалык аймагынын директору Кудрет Тайчабаров өз каалоосу менен кызматынан кетүү тууралуу арыз жазды. Бул тууралуу клубко кеңешчиси Ильяс Ташбаев билдирген. Ден соолугуна байланыштуу арыз жазды. Тайчабаров быйыл 2 жолу дарыланды деген Ташбаев. Кактус медианын маалыматына ылайык, эркин экономикалык аймагынын жаңы директору болуп мурдагы ЮСИСА министри Алмамбет Шыкмаматов дайындалышы мүмкүн. Депутат Бекешев доллар менен эмес, рубль менен күрөшүш керек. Депутат Дастан Бекешев Твиттер баракчасында накталай долларды өлкөдөн чыгарууга убактылуу тыюу салынганы боюнча оюн айтты. Эл өкүлүнүн пикиринде министрлер кабинети өлкөгө накталай рубль алып кирүүгө тыюу салышы керек болчу. Себеби рубль аябагында көп болуп, банктар аны кайда жоготорун билбей жатат. Министрлер кабинетинин доллардын Орусияга ташылып кетишинин алдын алуу жолун издеп жатканын жакшы түшүнөм. Бирок тескерисинче өлкөгө рубль алып кирүүгө тыюу салып, банктарды рубльди белгилүү өлчөмдө гана алууга милдеттендирүү керек эле, дейт эл өкүлү. Депутат Минкаптын күчүнө кирген чектөөсү Конституцияга жана чет өлкө валютасындагы операциялар жөнүндөгү мыйзамына каршы келерин кошумчалады. Министрлер кабинети 16 январда Кыргызстан накталай чет өлкөлүк валютаны алып чыгууга убактылуу тыюу салган. Тыюу финанс экономикалык коопсуздукту камсыз кылуу, ички валюта рыногундагы кырдаалды турукташтыруу, ошондой эле Кыргызстандын улуттук кызыкчылыктарын коргоо максатында киргизилгени белгиленет. Валютаны накталай алып чыгып кетүүгө төмөнкүдөй чектөө коюлду. Резидент эместерге жана чет өлкөлүк жарандарга $5000 көп суммада чыгаруу.
Кыргызстандын жарандарына жана резиденттерине $10.000 көп суммада чыгарууга. Кыргызстандын жарандары жана резиденттери 10 миңден ашык накталай доллар алып чыккан учурда белгиленген лимиттен ашкан сумманын 10% өлчөмүндө төлөм алынат. Чектөө коюлгандан кийин Улуттук банк банктарда жана акча алмаштыруу жайларында кардарлар менен эсептешүү үчүн чет элдик валюта жетиштүү экенин билдиришти.